Ой, эми болотту үйлөнтү бул проблема эмес. Мына менин кызым китебиме кирген бойдоктордун сүрөтү. Жакшы курбу кыздарым бар, тааныштырам деген. Ой, ата мен аял албайм. Эмне дейт? Мен кыз алам. А эгер де турмушка чыкпасаңыз? Десем бизди кыргылыштырбай үйлөнбөйсүңбү сен? Э, коюңуз жебайке. Эгер де үйлөнөм деген оюңа келе турган болсо, сен мага телефон чал. Аа, Осман келип калдыңбы? Адил, ким бул? Өбүтүгү неме? Кыздыгы. Капаска катын алыш опасно. Карт койдок сонун үй бүлөлүк комедиясы. Биринчи майдан тартып Манас Кыргыз киносу кинотеатрларында жана Тарых музейинде.